Сары гана салкынай тоосунан, сагызган гана учат эй соосунан. Санама гана алыбай издесем, кантейин, таба албай койдум ордундан. Боз-Сери баатыр атабыздын 400 жылдыгына арналган ошо мааракесин өткөзүп баштадык. Анан 29-у, 28-и, кечээ күнү дагы ошо волейбол, футбол, шахмат, күрөш оюндары өттү. Анын баарын өзүңүздөр көрдүңүздөр, жакшы болду, буюрса, жакшы деңгээлде өтүп атат. Анан азыр эми ошо основной часть, ошо 1-июньга карата ар бир урууга бөлүнүп берген конокторду тосуш үчүн, өзүбүз дагы ошол конок болуп, өзүбүз дагы ошол жакшынакай майрамды ошо жакшынакай деңгээлде өткөзүш үчүн ар бир уруу ушундай боз үйлөрүн алып келип тигип атат мияка. Буюрса, мына жакшынакай, өзүңөр көргөндөй, хан боз үйлөр жакшынакай тигилип атат. Буюрса, баары жакшы болот. Ошо бири күнү саат 10-до официалдуу ошо ачылышы болот. Аяка дагы көптөгөн коноктор чакырылып атат. Өйдө жактан чоң кишилер чакырылып атат. Ошо буюрса, даярдык жакшы. Анан ошол ар бир урууга бөлүп берген конокторду ошо тосуп коноктогонго, жакшынакай ошо майрамыбызды жакшы деңгээлге өткөзгөнгө ошол мына боз үйлөрүбүздү тигип даярданып атабыз. Эми ошо основной часть 1-июньда болмокчу. Ошого баарыңыздарды чакырабыз келип. Ошол ат оюндары болот, аяка беш машина коюлган. Буга чейин тиги футбол, волейболдорго да жакшы байгелер коюлган: 100 000, 50 000, 70 000 деп тиги байгелери. Ошол буюрса, жакшы өтүп атат. Ошол бул көптөн бери, 2-3 жылдан бери ошо сөз болуп даярданып келаткан ошо мелдешибиз башталган атат, ошо тоюбуз башталган атат. Ошо баарыбызга ийгилик, ошол конокторду жакшы сыйлап, жакшынакай ошо тоюбузду жакшынакай өткөрүп алалы. Ошо биздин эң негизги максатыбыз ошол келген элдерге, келген конокторго ошол биздин Боз-Сери атабыздын тарыхын таанытуу да, ошол Боз-Сери атабыздын басып өткөн жолун ошо элге билдирип, ошону чагылдырышыбыз керек да. Ошол биз анан ошо 31-и дагы конференция болот, аяктан дагы бүт баары айтылат, тарых айтылат, ар бирөөнө ошондой китепчелер берилет. Ошол буюрса, баары жакшы. Эми эң негизгиси, ошо биринде жакшы өткөрүп алалы. Көк ойдун гана көркөм ай тоосунан, көк учкан гана учат эй соосунан. Көңүлгө гана албай издесем, кантейин, көрө албай койдум. Буюрса, мына тоюбуздун алгачкы күнү башталып атат. Мына боз үйлөрдүн баары, мына уруулар алып келип тигип, кудайым буюрса, мына карагай уруусунан килейген мына эки хан бозду тигип берип атышат. Тойдун башталышы жакшы болуп атат, кудайым буюрса. Лед экрандар, сахналардын баары келип атат. Мына буюрса, көчө оюндарынын баары, спорт оюндарынын баары аяктап калды. Буюрса, финалдык оюндар эле калды. Анан ушул бүгүнкү план боюнча мына боз үйлөр тигилмек. Ошо боз үйлөрдүн баары, уруулардын баары келип, жапа тырмак уже мына тойдун башталышында боз үйлөрдүн баарын тигип атышат. Бизге эң жакканы ушул могу карагай уруусунун эки хан боз үйү жагып атат. Ошону жактырып, ушуну көрөйүн деп жанына келгем. Азыр ушунун жанына мындай өзүм да боз үйгө аябай кызыгам. Анан ушу көрүп алып, азыр хан боз үй кандай тигилерин көрүп отурабыз да. А жалпы баары эле жакшы, мына уже тигилип баштады. Бүгүн основной бүт боз үйлөрдүн көбү тигилет. Эртеңки калгандары эртең тигилип, кудай буюрса, тойго баарыбыз камыбыз дайын болуп калды. Ассалому алейкум, жамаат, жакшысыңарбы? Мына Боз-Сери атабыздын тою башталып келатат, боз үйлөр тигилип атат. Буюрса, тиги Жалал Абадтан да келатат, аркы көздөн келишти, Кашаттык туугандары келди. Боз үйлөр тигилип, Жалал Абадтан дагы 6000дей конок келатат дейт. Буюрса, машаллах, келип конок болуп бергиле, урмат сыйды көрүп кеткиле. Колубуздан келишинче Боз-Сери атабыздын тою экен. Эми ошол эмне дейбиз, 400 жылдыгы болуп атыптыр. Ошо Боз-Сери атабыздын келип конок болуп, бозтериликтерге конок болуп берип кетиңиздер. Андан башка эмне дейбиз? Аман эсен той, улак оюндарыбыз тынч өтүп кетсин. Аман эсен элибиз ынтымактуу, биримдиктүү жашайлы. Ордумдан. Салкындуу гана жерге ой саройго сагызган гана келип конбойбу, зарлантып гана менин ай койгунча кантейин санаалаш болсун. Болбойбу. Саройдун гана салкын ай тоосунан сагызган гана мурча тез, санама гана албай издесем, кантейин таба албай койдум. Ордумдан кантейин таба албай койдум. Ордумдан. Бозтери атабыз арбагында ыраазы болуп, 97 жайынан бешинчи орун берип, бизге ыйман берип, кылып аткан ишиңер алдыга жылсын, бала акыраган аман болуп, эл журтубузду бейдобустан чыгарбасын. Кылган ишиңер ишке ашсын. Өзү башка таратып турбасың. Бал болуп тур, бал болуп тур, бал. Ушул Бозтеринин урпактарына рахмат. Эл жалпы уюшуп, ушул жерде мына жакында субботник өткөрдүк, тазалап атабыз. Анан бүгүн биринчи мал союп, ушу эл келген конокторду бир сыйлап, Бозтеринин ынтымагын, тазалыгын көргөзөлү деп атабыз. Анан бул балдарыбызга да чоң ыраазы болуш керек. Жаштар уюштуруп, бирден спонсор болуп, малдарын чыгарып, колдоп атышат ар кайсы жерден. Шаардыктар өзүнчө, көлүктөр өзүнчө, айылдыктар өзүнчө болуп, эми бириктүү бул ынтымактын тою болуп атат. Эми атабыздын арбагы ыраазы болсун, мына көлдүн жерин жакшы өткөрөлү деген оюбуз бар. Мен ыраазымын ушу тойду өткөрүп атканыбызга. Анан эл ыраазы болсун, коноктор ыраазы болсун. Ошолорду жакшынакай тосуп алсак, жакшынакай узатсак, арбагы ыраазы болгондой. Ошол айтарым. Анан мына балдарым болсо монтип батага чакырып, бүгүн биринчи боз үйдү тигип, тамак ашын жасап, көлдүн жээгинде отурабыз. Батабызды бердик, кандай өткөрүштү сүйлөштүк. Бозтерден болгон 30 атадан балдар келиптир, ошолордун баары менен кандай тосту, кандай тособуз, ким канча конок алат, анын баарын чечиштик. Кудай буюрса, жакшы өтөт деп ойлойм. Келиңиздер, көрүңүздөр. Буйруган утат. Кээ бирөө тамашалап атат, жоргодон өзүң утуп алба деп. Эми алдын баары буйрукта болот. Кудай буюрса, ошо арбагы ыраазы болсун. Мынакей ушу машинаны арнаганбыз үй бүлөбүздүн атынан, арбагы ыраазы болсун деп. Рахмат, эми тоюбуз жакшы өтсүн. Буюрса, даярдык жакшы. Буюрса, биз ойлойбуз, жакшы маанайда өтөт деп. Мына, жалпы биздин жаштар, Бозтери атанын урпактары баардык болгон күчүн салышып, ынтымакта жакшы бир даярдыкты көрүп атабыз. Буюрса, той жакшы өтөт деген ойдобуз. Баардыгыңыздар күбө болуп, жакшы маанайда келип кетиңиздер.